أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шайтанның айлы амалдары. Мухиддин Араби. Бұл риваят Мухиддин Арабинин Шажаратул Қам деген китабынан алынған. Ибн Аббас разияллаху анхудан Муаз ибн Джабал разияллаху анху риваят қылады. Bir күні Мадиналық сахабаның үйінде Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem менен бирге жамаат болуп сүйлөшүп отурган элек. Ошол убакта сырттан бир үн угулду. Ey үйдүн ээси, ey ичкерде отургандар, үйгө кирсем мейлиби? Сиздерге бир сөзүм бар, сиздерге бир суранышым бар. Ошол отургандардын арасында эң чоңу жана эң улусу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям болгондугу үчүн Rasulullah эмне деп жооп берет экен деп сахабалар Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemге карашты. Пайгамбарыбыз таң калган сахабаларды көрүп, сахабаларына ушундай деп айтат. Бул келип турган ким экендигин билесиздерби? Бардык сахабалар эң жакшы билүүчү Аллах жананын расулу деп жооп беришти. Бул сөздөн кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Бул Аллахтын каргышы болгон иблис шайтан болот. Ага Аллахтын каргышы болсун" деп айтышы менен Азирети Умар разияллаху анху: "Я Расулуллах, аны өлтүрүштүккө мага уруксат бериңиз" дейт. Ошондо Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям Умарга айтат: "Жок, эй Умар, тийбегин. Аллах ага мүмкүнчүлүк бергендигин билбейсиңби?" деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат. "Эшикти ачкыла, иблис, шайтан кирсин. Ал бул жерге келиштиги амир кылынган. Силер анын айткан сөздөрүнө көңүл коюп, уккула жана түшүнүүгө аракет кылгыла. Эми барып эшикти ачкыла" деп айткандан кийин бир сахаба барып эшикти ачат. Анан шайтан эшиктен ичкериге кирип келип жатканда сахабалар айтат: "Ал шайтан бизге ачык айкын көрүнүп турат эле. Биз анын көрүнүштүгүнө карасак, ал өтө кары жана көздөрү кылый, сакалы жоктугунан 6-7 сакалы бар эле. Кудум аттын кылы сыяктуу. Көзүнүн бири өйдөгө караган, экинчиси эсе жерге караган эле. Башы эсе пилдин башы сыяктуу чоң эле." Ошондо шайтан алейхилана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жанына келип салам берет. Шайтандын саламына Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: "Эй лайын, салам Аллахтыкы. Сен бир иш менен келдим дедиң. Бизде сенин эмне ишиң бар?" деп сурады Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Бул жерге келишим өзүмдүн каалоом эмес, балки мажбур болуп келдим. "Кандай мажбур болуп келдиң, эй лайын?" Күч кудурет ээси болгон Аллах тарабынан бир периште мага келип айтат: "Аллах сага Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын алдына жүдөгөн кор болгон абалында барууну амир кылды. Ага барып, адамдарды кандай кылып туура жолдон адаштырып, алдаштыгыңды ачык айкын айтасың. Ал Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сенден эмнени сураса, сен эч жалган сөздү аралаштырбай, туура сөздү айтасың. Эгерде жалган сөздү сүйлөсөң, сени күйдүрүп, күл кылып саламын. Жана душмандарыңдын алдында сени шерменде кыламын" деп айтты. Ошол себеп эй Мухаммад, алдыңа ошондой буйрук менен келдим. Каалаганыңды сура. Эгерде сураган сөздөрүңө туура жооп бербесем, душмандарым мени маскаралап шылдыңдайт. Мен үчүн душманга маскара жана шылдыңга калуудан оор нерсе жок. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Демек сен жалган сүйлөбөйт экенсиң? Анда айтчы, адамдардын ичинде сенин эң жаман көргөн адамың ким?" Сенсиң эй Мухаммад. Аллах жараткан нерселердин ичиндеги эң жаман көргөнүм сенсиң. Менден кийинчи? Аллахтан корккон жаштарды, алар бар нерсесин Аллахка беришет. Алардан кийинчи? Сабырсыздык жана күмөндүү болгон нерселерден этияттуу болгон алымдарды. Кийинчи? Тазаланып жатып жана суу менен жууганда 3 жолудан жууй турган адамды. Андан кийинчи? Муктаждыгын эч кимге арыздамаган, сабырдуу жакыр кембагал адамды. Акбалынан жана абалынан эч кимге арызданбайт. Макул, бул жакыр жана кедейдин сабырдуу экендигин сен кайдан билесиң? Муктаж адам муктаждыгын өзүнө окшогон алсыз адамдарга айтпайт. Ким өз дардын адамдарга 3 күн кетме-кет айтса, Аллах аны сабыр кылуучулардан деп эсептебейт. Сабырдуу адам антип ар кимге өзүнүн абалынан арызданбайт. А мен эсе алардын сабырын кыймыл аракетинен жана арыздонбоосунан билип түшүнүп аламын. Кийинчи? Шүкүр кылуучу бай адамды. Байдын шүкүр кылуучу экендигин сен кайдан билесиң? Тапкан байлыгы адал болса, жана ал байлыгын керектүү нерселерге сарптаса, ал учурда ал шүкүр кылуучулардан болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям маекти өзгөртүп, башка суроо берет. Макул, мейли, айтчы, үммөтүм намаз окуп жатканда абалың эмне болот? Эй Мухаммад, менин температурам көтөрүлүп жана титиреймин. Эмнеге, эй лайын? Себеби бир кул Аллах үчүн сежде кылса, мертебеси бир даражага көтөрүлөт. Эгерде орозо кармасачы? Ал убакта ифтарга чейин байланып каламын. Ажылыкка барсачы? Ал убакта жинди болуп каламын. Кур'ани Керим окусачы? Ал убакта эрип кетемин. Кудум күйүп жаткан отто эрип жаткан коргошун сыяктуу. Садака бергендечи? Садака берүүчү мени арра менен аралап экиге бөлүп салган сыяктуу мен экиге бөлүнөмүн. Эмнеге экиге бөлүнөсүң, эй Абу Мурра? Мейли, бул сөзүңө да жооп берейин. Себеби садакада 4 жакшылык бар. Алардын биринчиси, Аллах Таала садака берген адамдын байлыгына береке берет. Экинчиден,
Ошол садака берген адамды башка адамдарга сүйүктүү кылып коет. Үчүнчүдөн, Аллах садака берген адам менен тозоктун ортосун берген садакасы себептүү перде менен тосук кылып коет. Төртүнчүдөн эсе Аллах Таала садака берген адамды садака себептүү жамандык балейлерден сактайт. Кейін пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам иблистен сахабай икрамдар турасында сурай баштайт. Эй иблис, Абу Бакир турасында эмне дейсиң? Абу Бакир жахилият убагында да мага итаат кылган эмес. Исламды кабыл алгандан кийин кандай кылып мага итаат кылсын? Умар ибн Хаттаб турасында эмне деп ойлойсуң? Аллахка ант болсун, Умарды көргөнүмдө корккондугумдан аябай качамын. Усман ибн Аффан турасындачы? Усмандан катуу уяламын. Кудум Аллахтын периштелери андан уялган сыяктуу. Макул. Али ибн Абу Талиб турасында эмне дейсиң? Кана эми, андан мен бир кутулсам, ал жалгыз калса, же мени жалгыз калтырса эле. Бирок мен аны жалгыз койсом да, ал эч мени жалгыз койбойт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Үммөтүмө бактылуулук берген жана сени акыретке чейин мүйүздүү кылган Аллахка алкыш мактоолор болсун." Жок эй Мухаммад, кана үммөтүңдүн бакты. Мен акыретке чейин тирик экенмин, сен кандай кылып үммөтүңдү бактылуу көрөсүң? Мен алардын кан тамырларына чейин кирип, эттерине аралашамын. Алар менин бул абалымды көрүшпөйт жана билишпейт. Мени жараткан жана акыретке чейин мүмкүнчүлүк берген Аллахка ант болсун, алардын бардыгын туура жолдон азырамын. Жахил болсун, алым болсун, жалпы болсун, окумуш болсун, күнөөкөр болсун. Башкача айтканда, эч ким менден кутула албайт. Бир гана Аллахтын калыс кулдарыны гана туура жолдон алдаштыра албаймын. Эй илайын, сен үчүн ихластуулуктун ээси болгон адамдар кимдер? Билбейсиңби, эй Мухаммад, кимдир бирөө дилхам жана динарды сүйсө, ал Аллахтын алдында ихлас ээси эмес. Эгерде динар жана дилхамды сүйбөй турган жана мактанууну жек көргөн адамды көрсөм, анда ал адам ихластуу экендигин билип аламын жана андан качамын. Эгерде мактанууну сүйгөн жана жүрөгү дүйнөнү арзууларына берилген адам, араларда мага эң итааттуу адам ошол болот. Билбейсиңби, эй Мухаммад, күнөөлөрдүн эң чоңу ушул дүйнөнү сүйүү болот. Билбейсиңби, эй Мухаммад, башкаруучу болуу сүйүүсү да эң чоң күнөөлөрдүн бири болот. Эй Мухаммад, билбейсиңби, менин 70 000 балдарым бар. Алардын ар бирин эң керектүү ишке буйруганмын. Кийин мына ушул балдарымдын ар биринин жанында дагы 70 000 шайтан болот. Алардын кээ биркилерин алымдарга, кээ биркилерин жаштарга, кээ биркилерин карыяларга, кээ биркилерин эсе карыя аялдарга байлап койгонмун. Ал эми жаштарга келе турган болсок, алар менен биздин ортобузда эч келишпөөчүлүк болбойт. Алар менен жакшы келишебиз. Жаш балдарга келсек, алар менен биздикилер каалаганча ойношот. Кээ биркилерин көп ибадат кылуучуларга жөнөтүп койдум. Шайтандар алардын жанына барып, ар түрдүү абалга салат. Алдынан эч кетишпейт. Акыры акыбет салих такыба адамдарды сөгө башташат. Натыйжада алардын ихластарын алып коёмун. Жана кылган ибадаттары ихлассыз болуп калат. Бирок алар бул нерселердин баркына да барышпайт. Сен билбейсиңби, эй Мухаммад, Аллахтын бир салих бендеси 70 000 жыл ихлас менен Аллахка ибадат кылган эле, ал ушундай даражага жеткен эле, Аллахтын инсаны эч эле айыкпас ооруга чалдыгып калса, ал адам Аллахка дуба кылса, ал оорулуу адам тездик менен шифа табат эле. Кийин мен анын изинен түштүм. Эч коюп жибербедим. Зына кылды, адам өлтүрдү. Акыры акыбет капыр болду. Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде ушундай деп айтат: "Шайтандын абалы сыяктуу, ал адамга капыр бол" деп айтат. Анан ал капыр болот. Ошондо шайтан: "Эми мен сенден алысмын. Мен ааламдардын Раббиси болгон Аллах Субханаху ва Тааладан коркомун" деп айтат. Билбейсиңби, эй Мухаммад, жалган сүйлөш менден болот. И эң биринчи жалган сүйлөгөн да мен болгонмун. Ким жалган сүйлөсө, ал менин досум болот. Ал эми ким жалгандан ант итсе, ал менин сүйүктүүм болот. Билбейсиңби, эй Мухаммад, мен Адам алейхиссалам жана обо энеге жалган ант ичкенмин. Акыйкаттан мен сиздерге насаат айтуучумун деп айтамын. Мен ушундай кыламын. Себеби мен жалган ант ичүүм менин жашоомдун кубанычы болот. Гыйбат жана сөз ташуучуга келсек, демек ал менин мөмөлөрүм жана ырахатым болот. Ким болсо да талак менен ант ичсе, ал катуу күнөөкөр болуу коркунучунда болот. Бир жолу болсун, же туура сөздүн үстүндө ант ичсин. Ким болсо да талак сөзүн оозуна алса, акыйкат ачык болгонго чейин аялы өзүндө арам болот. Жана ошол боюнча кыяматка чейин пайда болгон балдары бардыгы зындандан пайда болгон балдар болот. Оозунан чыккан талак сөз себептүү баары тузукка кирет. Эй Мухаммад, намазды кечиктире турганга келсек, мейли аны да айтып берейин. Намазкан качан намаз окуйн десе, аны кармап дагы убактың бар, сенин иштериң көп, иштериңди бүтүрүп ал, кийин окуйсуң деп васваса кыламын. Анан ал намаз убагы өтүп кеткеч, каза кылып окуйт. Анан бул себептүү анын намазы акыретте жүзүнө урулат. Эгерде ал адам мага кулак салбаса, анда ага адам шайтандарды жөнөтөмүн.
Анан алар аны намаздан кайтарышат. Эгерде ошондо да кулак салбаса, анда мен ага намаз убагында келемин да, мен ага оң жакка кара, сол жакка кара деп айтамын. Анан ал эсе эки жакка карайт. Ошондо айтканымды кылган адамды жүзүнү пешенесинен сылап өп коемун. Андан кийин мен ага түбөлүк жарабас иш кылдым деп айтамын жана анын кадыр жамдуулугун бузамын. Сен дагы билесиң го, эй Мухаммед, ким намаз окуп жатып эки жакка караса, Аллах анын намазын кабыл кылбайт. Эгерде ошондо дагы ага жеңилсем, намазды ал өзү жалгыз окуп жатканда алдына барамын жана ага намазды тезирээк окуштугун буйрамын. Анан ал эсе менин буйругумду аткарып, намазын тезде окуйт. Кудум короз жерден дан терип жеген сыяктуу. Эгерде мен анда дагы жеңилсем, анын жамаат менен намаз окуп жатканда анын жанына барамын да, анын мойнуна жип байлап, имамдан мурда сежде жана руку кылдырамын. Жана имамдан мурда сежде жана рукудан тургузамын. Ал адам ошондой кылгандыгы үчүн кыямат күнү Аллах Таала анын башын эшектин башы сыяктуу кылып коет. Эгерде ошондо да ал адам дагы мага баш ийбесе, анда анын намазында колунун бармактарын кырсылдатууга буйрамын. Натыйжада ал мага тасбих айткандардан болот. Бирок бул ишти намаз учурунда кылдыра алсам, эгерде ал мага дагы баш ийбесе, анын жанына дагы барамын да, намаз окуп жатканда мурдуна пүфтөймүн. Менин пүфтөшүмдөн ал эснейт. Эгерде ал эснегенде оозун колу менен тоспойт экен, анын ичине кичинекей шайтан кирет да, дүйнөгө болгон сүйүү сезимин жана дүйнөгө болгон максаттарын көбөйтүрөт. Мына ушундай болгондон кийин ошол адам бизге итаат кылат жана айткандарыбызга баш ийип аткарат. Сен үммөтүңдүн кандай кылып бактылуу дейсиң? Мен аларга эмне деген тосуктар коемун? Жардамсыз калгандардын жана бечара алсыздардын алдына барамын да, аларды намаздан жүз бур деп буйрамын. Мен андан кийин намаз сиздер үчүн эмес, балким намаз байларга жана шарттары жакшы болгондор үчүн деп айтамын. Кийин орукчан оруларга барамын да, намаз окуба деймин. Себеби Аллах Таала Нур сүрөсүнүн 61-аятында орукчандарга кыйынчылык жок деп айткан го деп айтамын. Намазды шифа табып, айыкканыңдан кийин окуйсуң деп айтамын. Анан ал намазын таштап коет. Жада калса күфргө кирип кетүүсү да мүмкүн. Эгерде ал намаздан жүз бурган абалында өлүп калса, Аллахтын алдына барганда Аллах ага ачууланып карайт. Эй Мухаммед, эгерде мына ушул сөздөргө жалган сөздөрдү аралаштырган болсом, мени чаян чаксын. Эгерде жалган айткан болсом, Аллах мени күл кылып күйдүрүп салсын. Эй Мухаммед, сен үммөтүң үчүн эмнеге курсансың? Бирок мен алардын 6-дан 1-ин динден чыгарамын. деп айткандан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эсе иблиске кыскача суроолор бере баштайт. Эй лайын, сен ким менен биргеликте отурасың? Процент жегич менен. Досуң ким? Знакер. Ким менен жатасың? Биртик ичип мас болгон адам менен. Коногуң ким? Ууру. Элчин ким? Палбындар жана сыйкырчылар. Көзүңдүн нуру эмне? Аялын талак кылуу. Сүйгөнүң ким? Жума намазын окубай койгондор. деп айткандан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам маегин бир азга өзгөртүп башка суроолорго өттү. Эй лаанаты иблис, сени кайсы нерсе капа кылат? Аллахтын жолунда жихадка чапкан аттардын кишенгени. Макул, анда сенин денеңди эмне эритет? Тооба кылуучулардын тооба кылуусу. Бооруңду майда кыла турган нерсе эмне? Күнү-түнү Аллахка истигфар айтылуусу. Жүзүңдү бүрүштүрө турган нерсе эмне? Жашырын кылына турган садака. Көздөрүңдү көр кыла турган нерсе эмне? Түнкүсү окула турган намаздар. Башыңды идире турган нерсе эмне? Жамаат болуп окуп жаткан адамдардын көптүгү. деп жооп бергенден кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дагы маегин өзгөртүп, анан мындайча суроолорду бере баштайт. Сен үчүн адамдардын эң бактылуусу ким? Намазын себепсиз таштап окубай койгон адамдар. Адамдардын эң жаманы ким? Кызганчактар. Кайсы нерсе сени иштен калтырат? Аалымдардын межелиси. Тамагыңды кандай кылып жейсиң? Сол колумдун бармак учтары менен. Эгерде күн кызыганда сен балдарыңды кайсыл жакка жашырасың? Адамдардын тырнактары астында. Бул сөздөрдөн кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кийин башка суроого өтүп ушундай деп айтат. Раббиңден эмнелерди сурадың? 10 нерсени сурадым. Алар эмнелер? Мына ушулар. Биринчиси, Аллахтан адамдардын дүйнө байлыктарына жана перзенттерине шерик болушумду сурадым. Аллах бул сураганымды кабыл алды. Буга далилим эсе Исра сүрөсү 64-аятында мага дүйнө байлыгы жана перзенттерине шерик бол деп айтылган. Дагы мен бисмиллахсыз союлган малдын этинен жеймин. Дагы процент аралашкан пайдадан жеймин. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим деп айтылбаган дүйнө байлыкка аралашамын. Аялы менен болгон жыныстык байланышууда дагы Аузу биллахи минаш шайтанир раджим деп айтпаган адамдардын аялына шерик болом. Андан пайда болгон балдары бизге итаат кыла турган болот. Ким болсо да өз нафсине минип
арам иштерди кылса, мен дагы анын үстүнө минип ошол адамга жолдош боломун. Буга дагы Исра сүрөсүндөгү 64-аят далил. Экинчиден, Аллах Тааладан үй сурадым эле, банияларды мага үй кылып берди. Үчүнчүдөн, мага мечит бер деп сурадым. Базарларды мага мечит кылып берди. Төртүнчүдөн, мага окуй турган китеп бер деп сурадым. Ырларды мага окуй турган китеп кылып берди. Бешинчиден, мага бир азанчы бергин деп сурадым. Музыкант артисттерди азанчы кылып берди. Алтынчыдан, мага жатаканада бирге жатууга бир шерик бер деп сурадым. Ичимдик ичип мас болгон адамдарды мага шерик кылып берди. Жетинчиден, мага жардамчылар бергин деп сурадым. Анан мага Кадария маскабына таандык адамдарды берди. Сегизинчиден эсе, менин да бир тууган бордошум болсун деп сурадым. Тапкан нерсесин пайдасыз нерселерге сарптай турган адамдарды берди. Дагы тапкан байлыгын күнөө иштерге сарптай тургандарды берди. Буга далилим Исра сүрөсүнүн 27-аяты. Акыйкаттан ысырап кылуучулар шайтандын бир тууган бордошу дейилген. деп айткандан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сөздү бөлүп, эгерде айткан сөздөрүгө Куран аяттарын далил кылып айтпаганыңда эле, сенин сөздөрүңдүн бирине да ишенбеген болор элем, деп айткандан кийин Иблис дагы сөзүн улантты. Эй Мухаммад, менин Аллахтан дагы тилеген нерсем, мен адамдарды көрө алайын, бирок алар мени көрбөсүн деп сурадым. 10-чудан, Аллахтан мен дагы адамдардын кан тамырларын мага жол кылып берүүсүн сурадым. Ушул себептүү мен алардын ичинде каалагандай агып жүрөмүн. Аллах бул каалоолорумду баарын мага берди. Мен эсе бул абалымдан кубанамын. Ушуну да айтып өтүүм керек. Мени менен бирге болгондор сени менен бирге болгондордон көрө көп болот. Жана бул абал тээ кыяматка чейин уланат деп айтат. деп айткандан кийин мындан кийин Иблис сөзүн мындай сөздөр менен улантты. Менин бир балам бар. Анын аты Атама. Эгерде бир адам куптан намазын окубай жатса, Атама барып ошол адамдын кулагына сиет. Эгерде мындай болбогондо эле, адамдар куптан намазын окубастан уктай албаган болор эле. Дагы бир балам бар. Анын аты Мутакази. Анын милдети жашырын кылынган амалдарды ашкере кылуу болот. Мисалы, бир Аллахтын кулу жашырын кылган амалы болсо, жана ал кылган амалын жашырууга аракет кылса, Мутакази барып аны ашкере кылып айтууга түрткү берет. Акыры акыбет Мутакази анын кылган амалын баарын ашкере болуусуна жетишет. Натыйжада ошол Аллахтын кулу кылган амалын 100 сообунан 99-у бекер болот. Бир гана сообу калат. Себеби Аллах Таала жашырын кылынган амалдарга 100 сооп берем деп айткан. Анан дагы бир балам бар. Анын аты Кувави. Анын милдети адамдардын көздөрүн сурмалаш болот. Айрыкча алымдар межлисинде жана имам хутба окуганда ошол сурма сүрткөн адамдардын уйкулары келип, көздөрүн ачып отурууга кыйын болуп калат. Натыйжада алымдардын сөздөрүн укпай чоң сооптон айрылып калат. Кайсыл аял болбосун, ал туруп кеткен жерге шайтан барып отурат. Дагы ар бир аялдын жанында дайыма бир шайтан жүрөт. Жана ал аялга караган адамдарга ал аялды сулуу келбеттүү кылып көрсөтүп коет. Дагы ошол аялга кээ-бирки буйруктарды берип жүрөт. Мисалы, колуңду чыгарып билегиңди көрсөтүп жүр деп айтат. Ал эсе аны аткарат. Колуну ачып билегин көрсөтүп жүрөт. Натыйжада уят пердеси жыртылат. Андан кийин Иблис пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга өзүнүн милдеттерин түшүндүрүүнү баштайт. Адамдарды туура жолдон азгыруу үчүн колумдан эч нерсе келбейт. Мен бир гана васваса гана кыламын жана каалаган нерсемди жакшынакай кылып көрсөтөмүн. Бар жогу ушул. Эгерде адамдарды залалатка киргизүү колумдан келгенде эле, анда ла илаха иллаллах Мухаммаду Расулуллах дей турган жана орзо кармаган, намаз окуй турган бир да адамды калтырбаган болор элем. Бардыгын жолдон азгырып салат элем. Кудум сени колуңа Аллах хидаятты бербеген сыяктуу. Сен бир гана Аллахтын расулусуң. Жана адамдарды бир гана жакшылыкка эле чакырасың. Эгерде хидаят сени колуңда болгондо эле, жер бетинде эч кайсы капырды калтырбаган болор элең. Сен Аллахтын бир элчиси болосуң. А мен эсе тозокко адамдарды алып барууга бир себепчимин. Адамдардын улуусу жана тазасы болгон адам апасынын курсагында жаткан абалында гана улуу жана таза болот. Адамды улуу даражада кыла турган Аллах, адамды кор кыла турган да Аллах. Андан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Иблиске ушундай деп айтат. Эй Абу Мурра, сен Раббиңге тооба кылып, Аллахка кайтсаң болбойбу? Бейишке кирүүгө кепил болот элем, убада берем. Бул сөзгө жооп берип, Иблис ушундай деп айтат. Эй Расулуллах, өкүмгө ылайык иш болуп бүттү. Кыла турган нерсебизди жаза турган калемдин сыясы куруду. Кыяматка чейин боло турган иштердин баарысы албетте болот. Сен пайгамбарлардын эң улуусу жана бейиш калкынын эң башчысы.
Seni халықтың içinden таңдаған жана халықтың içinden ең улуу кылган Аллах, мени да жамандардын улуусу жана тозок калкынын башчысы кылган Аллах, жана ал бүтүн бардык нерседен кабардар болгон зат. деп айткандан кийин анан сөздүн акырында иблис сөзүн ушундай деп бүтүрөт. Мен сага бул айткан сөздөрүмдүн акыркысы, жана бул айткан сөздөрүмдүн бардыгы туура жана чындык сөздөрдү айттым. Деп шайтан өз сөзүн бүтүрөт. Аллах субханаху ва тааля бул сөздөрдү угуп, жана бул сөздөргө кулак салып, шул сөздөргө амал кылып, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көрсөтүп бергендей жашаштыгыны Аллах таала насип кылган болсун. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин валхамдулиллахи раббил аламин.